А бул месяц табат. Эже, күйөөтүңүз 85те көрбөс, 85тен анча мынча. Ой, Мунара эже, бул аты менен разборка кылып атат да. Я эркек менен эркек жок, эркек менен эркек разборка кылганда башкача болот, байке. Мен эртең балдарды алып келип коем. Бля, көп бутылка, чыгып кетчи. Бля, блядтанбай сүйлө. Бар, чыгып кетчи. Сүйлө, сүйлөбөң, вообще блядтанбай сүйлө. Жок, кыздар, бул жакта бесплатно да, кыргыз кыздар сигарет чегип турса. Тур, тур, Айша. Эй, тим койбойсуз, ушуга тең келип атасыз. Ушу 85 жылкы экен. Аке. Көрдүңөрбү, биздин энелер, бля. Биздин энелер. Сен кимсиң, сен кимсиң? Биз атабыз. Ошончо. А эмне клубда жүрөсүң, ата болсоң? Эркек болсоң, эмне клубда жүрөсүң? Ата, ата любой жерде ата. Энеге болуш керек. Адам чыккандан кийин бойдок ушул. Ой, байке, ошончо кызга сүйлөбөгөн, бизге келип сүйлөп, биз Сен, нормально эй, отурабыз, эй. эй. Биз нормально Эме, отурабыз. сестренка, ушул балдардын бирөөсүнө турмушка чыгасың эртеңчи. Кайсы балдардын? Ушул балдардын бирөөсүнө. Сизге какая разница, турмушка чыгам, чыкпаймынбы? Айша. Тең келбей эле коюңуз, мен эртең разборка кылабыз. Конечно. Сиз ошончо кызга айтпаган, мынанча эркегин. Салам! Бүгүн балдардын бир секретин билип калдым. Мен мурун дайым таң калчумун да, жана толтура кыздар менен сүйлөшкөн балдар, ошолор менен сүйлөшүп, и при этом их не путают депчи, кантип деп. Анан көрсө деген, алардын номерлерин кыздардын монтип жазып алышат экен да. Например да, Мируза салон, Айгерим 95, Салима Ош, Жөжө 1, Жөжө 2, Жамиля Темпл Бар, еще что, Сарышка, типа ушундай фишкалар менен жазып алышат экен. И ватсабына кирсең, бүт баарына окшош жазган: «Привет, принцесса, как дела?» деп, анан артынан «Сагындыңбы?» деп койгондочу, бир беш алты кызга жазатпы, андан көп кызга, бүт баарына окшош жазышат экен. Балдар, в конце концов, имейте совесть.